Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Ылдам кабар каналынын катталуучулары. Ош Жапалак унаа базары, кезектеги чыгарылыш, сиздер күткөн, сиздер сүйгөн 07 унааларына келип калды. Назар салып туруңуздар. Бир катардан сиздерге унаалардын баалары менен тааныштырып улантабыз. Алдыңыздарда турган ак түстөгү 07ден баштайлы. Баасы канча болот, ака? 70. 70 000. 2000-жылы чыгарылган, 1,5 объем, 79 менен 72, 25, 10, карбюратор. Канча багылсыз, ака? Эми келдиңиз, түшүнүктүү. Сиденьяларга чехолдор кадалган, пробеги 30 000 экен, абалы жакшы. Аркаңкы битти дагы бир сыядан сиздерге көрсөтүп кетейин. Обмен барбы, ака? А, жокпу? Обмен кылбайсызбы? Түшүнүктүү. Карбюратор, дагы бир жолу кайталайм. 2106, титановый дисктерде. Баасы канча болот, ака? 100. Канча багылышты? 90го. Азыр келдиңиз, э? 2002-жылы чыгарылган, 708 менен 13, 11, 16. Мотор тарабындагы ачык койгон. Бир сырадан байкасаңыздар болот. Титановый дискалар кийгизилген. Унааны көркүн ачып турат. 07 канча болот, ака? 250 000. 250. Инжектор, 2007-жылы чыгарылган, 1,6. 250. Кымбат болуп калбайбы дейм да, ака? Ха? Жакшы да. Состояние зыңкпы? Зыңк. 250. Газ коюп койгон окшойсуз, а? Жок, бензинди айнекти тазартсаң 3,5 литр ичет. Запасканы таптаза алып атсаң 2 литр бензин ичет. Электропакет. Гидравлика бар, жок бар. Гидравлика. Тамашалап эле турасызбы, ака? Болушабы? А? Мотор BMW? Ачпайсызбы, көрөйлү? Кереги жок. Эй, аксакал, кечиресиз. Мотор BMW экен. Канча болот, ака, машина? Срочно 90го берем. Срочно 90го. Одан ылдыйчы? Одан ылдый. Кичине түшпөйсүзбү? 2008, 708 менен 04, 04, 09. 90го сатып берем, ака. 85ке. 85, 90 боло берет. 85ке сатып берем, онда тартайын. Салондорду көрүңүздөр. 98 000 жүктүр, э? Аркаңкы абалдары. Бамперинде гана кичине мол жеринде эмелери бар экен. Аттоо жакшы. Инжектор ака? Инжектор да. Жакшы сүйлөшүп көрөсүздөр буну дагы. 2107. 2011-жылы чыгарылган, 0554, 15, 90, 92. Досум, баасы канча болуп атат? 140. Түшүнүктүү. 140. Салондорго келсек, пробеги 60 000 жүрүптүр. Салондор таза. Магнитофондор бар окшойт. Магнитофондордон барбы? Бар да. Түшүнүктүү. Запаска дөңгөлөктөрчү кошумча. Аптечкалардан бери. Аптечкалардан бери бар дейт. Бол шанс болот, досум. Болушубу, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, э? Ба болдубу? Ба болду, азыр келдим. Азыр келдиңерби? Бүгүн унаа орус унаалар тарапта өткөнкү базарга караганда жигулилер көп экенин байкап жатасыздар. Мында дагы энди 07 турат. Баасы канча болот, ака? 140. Жылы канча болду бунун? 2010. Телефон номерлериңизди айтып коюң. 76 менен 73, 76, 90 канча? 94 номерлерине чаласыздар. Кызгыл түстөгү. 07 унаасы. Дискаларды караңыздар, унааны ачып турат. Эмне дейсиз? Сиздин Аккордтуку, э? Аккорд бирдики окшойт, э? Түшүнүктүү. Инжектор, мотор тарабын ачып койгон. Бир сыйра билген адам болсо, байкап көрсөңүздөр дагы болгудай. Российский номердеги дагы бир 07 турат. Бунун баасын сурайлы. Канча болот экен 07? 100 баа болдубу? Канчага кылышты? 75ке кылышыптыр. 80ге бересиңерби? 80ге берет экен. 2010, 0554 77 70 47. Ылдыйкы Билайн номерлерине да чалсаңыздар болот. Инжектор. Кайсы канал, э? Ылдам кабар, ака. Бул 21.04-түн ээси жок окшойт. Кагазга дагы маалымат бербептир. 07 канча болуп атат экен, ака? 150 000? Баасы канча дедиңиз? 150? 2010 экен. 73 менен 44 38 54. 54 38 54, никто жазбайт. Ылдыйкысычы? Ылдыйкысы турабы? 707 менен 49 49 17. Ылдыйкысына саласыздар. Өдөңкүсү ката жазылыптыр. 150 кеми бар. Канчага багышты, ака, айтыңчы? 125ке бербейт. 130га бересизби? Болуш, э? Түшүнүктүү. Колго тийише. Инжектор. Эмеде тонировка бастыңызбы? Тонировка бастырдыңызбы? Өзү ушундай. Разрешение барбы буга? Биле, заводской экен. Заводскойбу? Ооба, заводской тонировка. 94 000 жүрүптүр, туугандар. Салондор таза, көрүп турасыздар. Аркаңкы Бир жакта жерин да чехолдон салын элек. Чехол эле калды, э? Салон элек. Магнитофондор барбы, ака? А? Магнитофондор барбы? Полный комплект. Полный комплект. AUX менен Bluetooth эмени коюп коюшуңуз керек экен, улап. Түшүнүктүү. Жакшы экен машина. Бааны кылып көрүңүздөр. Чамдаңыздар, шашылыңыздар. 130 колго тийиши. Аба, канча болду ат машина? Мени көрсөтпөй. Сизи тартпай эле турам. 80 000. 80 000. Канча деди? Канчага багылышты? Кыла элек. Кыла элекпи? 80 000 деп атасыз. 60 болобу, аба? Аз-маз кошсо бересиз. Түшүнүктүү. 65 кылса берет экенсиз да. 2005 экен. 73 менен 09 18 60. 07. Бул инжекторбу? Карбюратор кирип калабы? Канчадан башталып калат эле инжекторлор? Оны билбейт экен. Билбейсиз, э? Толук маалымат жок. Ошону сурап коюн атпаймынбы? Мына көрүп жаткан катталуучулар дагы инжектор, мотору кандай, ушуну да сурап кетти да. Ушуну сурап коеюн деп чечтим. Мына жакшы. Обмен кылбайсызбы, аба? Обмен. Мен 06га болсо болот. 06га кылса болот, э? Түшүн, 06га обмен бар экен, туугандар. 06га чамданып чыгып көрүңүздөр. 06 канча болот, ака? 140. 140, 98-жылы чыгарылган 1.6. 140. 76 менен 25, 70, 65. Инжекторбу? Карбюратор, э? Карбюратор болуп калат, э, булар? Түшүнүктүү. Ылдамкы бар, ака. Канчага багылышты? 125. Бербедиңиз. Түшүнүктүү. 125ке багылыптыр. Салондорун сиздерге тартып көрсөтүп коеюн. Канча жүрдү, ака, бул? Магнитофондорду коюп койсуз, э? 9700. 900 000 дейсизби? 9000. 97 000 жүрүптүр да. Багаж тарабын да ачып койгон. Эмне, кошумча дөңгөлөк жокпу, ака? Жок. Жокпу? Түшүнүктүү. 21.14. Канча болот, ака? 160. 160. Салондоруна келсек, биринчи салондон баштай берейин. Пробеги канча болду, ака? Пробегин карап коюңуз. Мен кагаз боюнча маалымат берейин. Кагазда жок турбайбы? Бериңизчи кагазын көрөйүн. 2005, телефон номерлери 0551 21 10 00. Кара түстөгү Лада 21.14. Состояние зыңк экен, көрүп турасыздар. Капкара болуп, адамды өзүнө тартып турат. Титановый дисктерде. Мында сүйлөшүп көрүңүздөр. Болушу канча болот, ака? Колго тийише 130 бересиз. Эмне дейсиз? Түшүнүктүү. 21.06.96-жылы чыгарылган, 130 000 сом дейт. Электро пакет экен, газ экен. 0552 46 16 86. Канча баа кылышты, ака? 95 кылышты. 95 кылышты, бербедиңиз. Жок. Канчада, 90, 100 деп атасызбы? 110го бере берем. 110го бербейсиз, ака. Түшүнүктүү. Пакет полный эмес. Центр замок. Түшүнүктүү. 85 000 жүрүптүр. Сиденьяларга чехолдорго алган, абалы жакшы экен. Аркаңкы видти дагы бир седен мындай кылып көрсөтүп коелу, кысылыш болсо дагы. Сизден, бака? 21.06, российский номер. Учеттон чыгаргансыздарбы? Жок, темир жол. Чыкпаган учет. Чыкпаганбы? 97-жылы чыгарылган, 703 менен 43 95 96. Баасы канча, ака, мунун? 90 000 деп атабыз, кеми бар. 90 000 деп атасыз, а? 90 000, кеми бар дейт. Канча баа кылышты, ака? 65 кылышты. 65 кылышты, бербедиңиз. Жок. 70тин тегерегенде келсе, бересизби? 70 болсо беребиз. Бересиз, э? Түшүнүктүү. Рулду караңыздар, башка машинанын рулу экен, атайын жасалгаланган, сиденьяларга чехолдорго да алыптыр. Пробеги 176 000 экен, а? Жакшы, абалы жакшы экен. Балким, жакса, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Карбюратор. 07 канча болот, ака? 150. 2010-жылы чыгарылган, инжектор. 78 менен 63 67 67. Артка абалында тартып кетейин. Канча баа кылышты, ака? 110. 110 кылышты, бербедиңиз. Үстүнө кичине кошуш керек, э? Түшүнүктүү. 5000 дейби пробег, э? 51 000 жүрүптүр, э? 5150. 5150, 51 000 болуп калат да. 51 000 жүргөн. Салонду көрүп турасыздар, таза. Магнитофондор барбы, ака? Полный бар. Бар экен, а? Аукстан бери, э? Бар. Бар жогу бар экен. Алып эле мине турган 07 экен. Шашыласыздар, чамдаңыздар. Бул тараптан дагы видти көрсөтөйүн.